Текшерилген жана сапаттуу эттер. Мындай азыктарды сатып алам десеңиз, анда сатуучунун QR кодуна сөзсүз көз салыңыз. Анда эт кайдан келди, кимден сатып алынгандыгы тууралуу толук маалымат бар. Касапчы Руслан мырзанын айтымында мурда эт азыктарын ким жеткирип жатканын билүү кыйын эле. Мен этти кимден алсаң, ошо менен азыр сразу эле чыгат, каяктан алдың, кимден алдың, ошол жагынан ыңгайлуу да. Например, мурда мындай бертинде справка менен кайсыл эт каяктан келди билинче эмес да. Базарга барасың, ош базардан актар текшертет, этти текшерет, збаяларын текшерет, текшергенден анан кийин дополнительно кайра экинчи ушул эмесин өздөрү чыгарып берет да. Мурда форма 2 берилчи да. QR код же штрих-код системасы өлкөнүн бардык эт сатуучу базарларында дүкөндөргө киргизилген. Ыкма мал жандыктын кайсыл жерден алып келингендиги, союлган убактысы жана ветеринардык дарыгердин көзөмөлүнөн өткөндүгү тууралуу маалыматтарды камтууга жол ачкан. Ал үчүн SIOSH аттуу расмий баракчага кирип, QR кодду колдонсо болот. Официальный сайт эдукация SIOSH называется на Google Chrome. Вот этот сайт. И спускаемся. Google Chrome аркылуу эле SIOSH деп аталган сайтка киребиз. Бул жактан док-чекти басабыз. Анан ал жактан камера аркылуу QR кодду басып, эт азыгы тууралуу маалымат алсак болот. Ар бир эт саткан дүкөндөрдөгү мыздаткычтардын сыртында мына ушундай документ сөзсүз болушу керек. Бул эт азыктарынын текшерилгендигинин кепилдиги болуп берет десек жаңылышпайбыз. Деген менен жарандардын көпчүлүгү бул ыкманы чала була билерин айтышты. Бирок колдонгондор дагы бар. Таза жана сапаттуу эт азыктарын текшерүүдө QR кодду дайым пайдаланып туруу ниетин билдиришти. Ну, только по внешнему виду. А как еще можно? Ну, конечно. Ну, конечно, да, будем проверять проверенное мясо. Значит, хорошее, здоровое. По мясу сразу, по цвету видно, что он свежий или не свежий. Эске салсак, мындан 5 жыл мурда малдарды идентификациялоо башталган. Алгач уйларга бирка тагылып, андагы номерлар электрондоштурулган. Ал аркылуу мал жандыктар кайсыл жерде жүргөнүн, анын жашын, кожоюну ким экендигин билүү мүмкүнчүлүгү жаралган. Там компьютер вот эту систему выбирает, откуда животное поступило. Ири мүздүү малдарды идентификациялаган соң мал союлчу жайларда көзөмөлдөө системасы башталды. Ал жактарда ветеринардык дарыгерлер малдар кайсыл облустан алып келингендигин, аларда оору жокпу, айтор бардыгын текшерип, анан компьютерлерге киргизишет. Мындан сырткары малдар качан эмдеп алгандарын да билип алса болот. Айта кетсек, ушул тапта өлкөдөгү койлорго электрондук чип тагыла баштады. Аракет аралыктан идентификациялоо жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк берет. Биринчи жолу Кыргыз эт май багытындагы Арашан породасындагы койлорго электрондук бирка тагылып, асыл тукум карточкалары толтурулду. Учурда өлкө боюнча мындай породадагы 5800дөй кой бар. Козуларынын болжолдуу баасы $500, ал эми кой $5000 жогору бааланат. Салават Эркетаева, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.